Элдин жолун бекитпең, ажым. Болду. Кереги жок. Зачем? Наракка барганда дагы «Икрамжан, келиң» деп тосуп аласыз дечи. Я эркек экен, жолду бергенсиз деп прямо 5ке барасыз. 17,5 гектар. Момент карап калдык да, бул мөктөрдүчү. Мисалы, баарын сатып жок кылат болчу. Оштуктардын дем ала турган жери жок да. Бир де пансионат жок. Же бир санаторий жок, эчтеме жок да. Эл таш жолдо калбаш керек. Жанагы Мамыровага окшопчу. Кышы менен лай болуп, баткак болуп, силакат болуп жаттык го. Эл кышы менен сөктү. Продукция могулардан эмес чыккан. Жолдун акысын бериш керек да. Зачем? Нар жагы деле жетиштүү экен. Карат этет, 1 гектар жери бар экен. Жолду тоскон, жолдун үстүндө сарай. Малкана. Сиз эч кандай птичий права жок сиздечи. Бул генплан боюнча жол, сиздин акыңыз жок үй салган, жашагангачы. Так, фасаддар бүтүп атат, кудай кааласа. Эмелер коюлуп бүттү. Так. Лотоктор коюлду. Эмелери калды, тротуар. Сонун кылып жасай берсин фасадтарын. Канча болду расширениябыз? 22. 20, 22. 22, 24, ооба. Так, качан басабыз, Замирбек Баевич, асфальтты? Семетей гана. Семетей. Я, качан басабыз асфальтты? Жок, качан басабыз асфальтты дейм? Качан? Мон ал. Тазалык ал, тазалык. Тазалыкка бер. Ай. Качан баштатабыз? Так, Өмүрали Абдуллаевич, контроль кылыңыз. Макулбу? Вон, ооба, фасадтарды. Я. Тезирээк баштагыла. Уже эртең жол ачылса, эметип калат. Макулбу? Так, моунда фасады жок, моунда фасады жок. Тезирээк баштай бериш керек да. Мына фундамент алынат, туурабы? Ай. Канча жыла турган болду фундамент? Рысбек. Я. Жок, могу канча жылат дагы? 1,5-2. Ооба. Ооба. Асса суу кенен болуп. Так, эми сиз архитектор. Эми ону дизайн иштеп беришибиз керек, э? Азыр булар алышты, эми калганын биз өзүбүз алыш керекпиз. Өзүбүз алып, сонун кылып, тетиге чейин тазалап, уже бир фасад иштеп чыгып, могу эменин, арыктын боюна подпорный стена куюп, сетка сыяктуу кылып тартып, могул жагындагы сонун кылып, техника жүрө турган кылып тегиздешибиз керек. Уже фасадтарын оңдосун, фасадтарын оңдоп, забор кылышсын. Түшүндүңүзбү? Забор кылышсын. Мондай кылып өздөрү билишет булар. Заборду куюп, фундаментин куюп, пескоблок менен уруп, татынакай кылып кооздоп, тетиге чейин алып бара берсин. А жолду уже биз жасайбыз. Түшүндүңүзбү? Замирбек Башевич, заездди берсек деле болот. Ооба. Да? Жок, бул жактан кирип чыга турган жол ачуу керек. Чыгып, анда кайра эле бул жак бар. Түшүндүм. Макул. Тим эле каналдын үстүндө болчу. Эми булардын баардыгын төмө калмаш, мына бактардын баары формовка кылыш керек, билесиз да. Ооба, формовка кылып, сонун кылып бутап коюш керек. Заборлорун уруксат бериш керек, архитектор. Мына көрдүңүзбү, могулар эми монтип турбаш керек. Азыр күндөн күнгө уже күн сууй баштайт. Мында уже августтун бүгүн канчасы болуп калды? 5 болуп калды. Дагы бир 15-20 күн уже суук түшүп, уже бетондор акырын кургап калат да. Ошого чейин аларга бүт баарына жительдер менен сүйлөшүп, уруксатты берип, Замирбек Башевич, фундаментин куюп, заборун куюп тосо бериш керек элчи. Чозбогула, уже бүттү, жумуш бүттү. Ооба, бүгүн бергиле. Эртеңден баштап уруксатты бергиле, эмете берсин, заборлорун куя берсин. Фундаменттерин куюп, макулбу? Мына карачы, кандай сонун болуп калды. Кара, ачылып, сонун болуп, карачы мына. Кырып, тазалап алып, могу жактычы. Либо Асфальт төшөшүбүз керек, либо жолду тегиздеп туруп, щебенка чачып коюшубуз керек да. И каналдын бойлорун татакай кылып, тээ жактан баштап подпорный стена куюп, сетка кылабызбы же решетка кылабызбы, кандай кылабыз, варианттарын бергиле. Анан машинени азыр эскисин таштап койдум, алып келе калбайм. Азыр ошол жака барабыз. Ооба, тезирээк кыймылдаш керек, тезирээк, балдар. Так, бул жагычы? Бул жагы да ошентип даяр, ачылып. Мусорду алып чыгыш керек. Сүйлөшүп койду. Ар жагы жанагы Россиянын немеси бар. Ошонусун ачык. До конца жакырап ачылат. Эмеге чейин, Маскомго чейин. Макскомго чейин эмес, ага чейин үйлөр бар. Жана Планета Электроник эмелер бар. Азыр ал жака барабыз азырчы. Ооба, сиз кыйналбай эмеге бара бериңиз, мэрияга, мен барып калам. Биз али 2-3 саат басабыз. Мэрияга өткөрүп бериш керек да. Зачем профсоюзга? Зачем управ делами? Бул элге бериш керек да, шаарга бериш керек. Могу карачы мына. Булар баары жеке менчик өтүп кеткенби? Жок, булар уже СОСко даяр болду. Я. СОСко даяр. Тетилерчи. Калды ошол забору менен. Шуну мэрияга эле өткөрүп бербейсиңерби? Как раз мэрияга пансионат керек. Эгерде мыйзамды өзгөртүп. Ошону эл дем ала турган жер жок да. Алейкум ассалам. Каяка барып дем алат буларчы? Могу баары карабайт да, моунчу, допустим. Ну, эмеге мэрияга берсе, карайбыз, суу коебуз, багын карайбыз. Тети мусорун кара, толуп кетти уже, антисанитария. Азал келбей атат 2 жумадан бери. Эмне албай атасыңар? Нургазы. Ал мусор терип жүрөт ана жактачы. Я. Тети тазала. Кал сен ушул жерде. Отчет жөнөтөсүң. Тер өзүң. Профсоюзгачы момент карап калдык да, бул мүлктөрдүчү. Эмесе баарын сатып жок кылат болчу. Баардыгын сатып жок кылат болчу. Момент взялись. Бул жерде урматтуу президентибизди, урматтуу генералыбызды, анан Каныбек Түмөнбаевдин эмеси көп да, эмгегичи. Эмесе талкалап, сатып жок кылып калды болчу да. Ушул жерди бизге бериш керек да мэриягачы. Татынакай кылып, оңдоп, кооздоп, мына Оштун эли келип дем алат болчу да. Эй. Жок, бул эртең жабат да буларчы. Я. Жок, бул эртең могу жаап коет да бул. Заборун тососуңарбы тегеретип? Проектте бар. Кошулат да булар. Могу эл каяк менен кирип чыгат? Бул жер өзбекский да жарып өтсө болот, и муну Домодук менен да жарып. Жок, Домодук эртең тосулат да, болду. Эртең забор менен болот, бул курчайт, болду. Домодукка доступ жок. Эл каяктан кирип чыгат? Мына кирип чыгабы? Эл ошо аттан кирип чыгат, ошо үч көчө. Домодуктун жери. Булар да силердин жериңер. Ай. Канча жер бар экен бул жерде? Азыр 17,5. 17,5 гектар? Пенисте көп. 17,5 гектар. 17. Кайтарып калганыбыз. Ай. 2 гектар кайтардык. Я. 2 гектарын кайтардык. Эки? 33 профсоюздун мүчөсүнө 5 гектардан кылып, 33 участка берди. Ай. Анан соттошуп атып, аны кайтардык. Турак жай салынбаптырбы? Эки турак жай бар экен. Бузуп салыш керек. Сүйлөшүп атабыз азыр. Все, хорошо. 17,5 гектар. Неме Айзада, ушуну президентке кат жазбайлыкпы, кат даярдабайлыкпы? Ушуну бизге берсе сонун болот эле. Азыр негде отдыхать там да? Оштуктардын дем ала турган жери жок да. Бир де пансионат жок. Же бир санаторий жок, эч неме жок да. Ушу элдин атынан кат жазбайлыкпы? Туурабы, жигиттер? Бекер эле азыр мында жок кылышат азырчы. Хорошо, что вовремя взялись, а то мында сатып жок кылышат болчу. Сонун кылып, пансионат кылып турат болчук да, мына шаардыктар чыгып дем алат болчу, парк кылат болчу. Дем ала турган жер жок да биздечи. Шаарда, Ошто дем ала турган жер жок. Полностью распродали. Эчтеме жок. И мына Ак Бууранын берки бетинде эчтеме жок. Мына жакта эми Токтогул паркы бар, жанагы Навои паркы бар, тиги кайсы парк эле тиги? Я. Мээрим, үч парк бар. А эменин, Ак Бууранын берки бетинде жок да. Именно ушул жер зона отдыха болуш керек да. Тем более 17,5 гектар. Мына жердеги эл дом отдыха менен кирип чыгып атабы? Үч үй. Так, эртең бул дом отдых тосот буларчы. Тосулат. Булар эч жактан доступ жок болуп калат. Ошон үчүн биз каягынан жолду ачышыбыз керек? Көрсөткүлө. Так, могу эмени, водоохранный зона ачып атат булар. Туурабы? Ассаламу алейкум. Ажеке, кандай, жакшысызбы? Иште жакшыбы? Бала чака тынчпы? Жакшы, Аллага жакшы. Бул жакта ачып атасыздар ажаба, а? Мына карап коеюн, азыр кайтам. Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Аха. Мына жол бар экен го бул жакта. Я. А ну все, болду. Азыр жолду дагы ачабыз и водоохранный зона да ачылып атат. Жок, мынабычы? А, жок, мына арыкчы. Арык буягда жок, арык. А, Буягда арык жок. Бияк телевидение, телецентр. Все, болду, түшүндүм. Мына воротаны алың, срочно. Алам, алам. Ооба, срочно. Бүгүн эртең таптаза кылып жолду ачып коюң, ажеке, түшүндүңүзбү? Элдин жолун бекитпең, ажым. Болду, болду. Кереги жок. Зачем? Наракка барганда дагы «Икрамжан, келиң» деп тосуп аласыз дечи. Я эркек экен, жолду бергенсиз деп прямо 5ке барасыз. Бир ооз айтууду жок дегеним жок, а. Прямо 5ке барасыз, амла. Рахмат, рахмат. Значит, сиз беките бересиз жолуңуздучу. Болду, сиз жолуңузду беките бериңиз, эч кандай сизге каршылыгыбыз жок. Жолуңузду бекитип, заборуңузду бериңиз. Биз мына жак деген эл бияк менен каттап калат могу жол менен. Макулбу? Рахмат чоң сизге. Давай, ишиңизди жасай бериңиз. Салам алейкум. Салам алейкум. Болду, мэр ачылды, маселе чечилди, туурабы? Только сизге техника керек экен, тезирээк тазалаш керек. А. А. Бул жак жеңил, мына алып. Ооба, алдырасыз, а? Канча гектар жер экен бул жерде бар? Укмуш чоң экен, э? Я, 10 гектардай чыгат. 10 гектарга жөн. Ондан да жок. Я, Ондан да көп экен. Бир вышка түзүнчү жер да. Ортодо бир вышка бар. Ортодо бир эле вышка бар экен. Педапай экен. 10 гектар, ушуну тактагылачы. Эми болсо кат жазалы, берсин бизге жеринчи. Туурабы? Мен элди каяка алып барам? Күндөн күнгө көбөйүп атабыз. Күндөн күнгө, день за днем больше и больше, больше, больше жер жок. Мына кара, бул жерде 10 гектар, нары жакта 17 гектар, 17,5, 27,5 гектар жер жатат. Центрде. Салам алейкум, кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Шүгүр. Анда да жакшы, ажаба, жакшы. Кандай өзүңүз? Башка тынчпы? Ажаба, мына жолду кеңейтебиз да, могуларды алып коюңуздар, макулбу? А, могуларды алып, анан могу контейнер кимге караштуу? Мурат, айтасың, алдыртасың. Макул, ажаба, жакшы. Могу жолго эмне болгон бул? Туалетпи? Я. Ага. Ай. Ну, түшүндүм, алсын, алгыла, алдыргыла. Это что такое? Закончим же, это новая линия. Когда закончите? Сегодня. Мына Айни көчө тарабынан көрсөткөндөн. Так, эми булчу мына көчө бизде расширение болот. Бул көчө азыр бир тетик эмес чейин бир алып келип алалы. Асфальтка чейин. Салам, ажеке. Кандай, жакшысызбы? Азыр да экинчи көчөбүз кайсыл? Жанагы ача турган жерибиз. Азыр могул жерге чейин бир келдик, туурабы? Анда мындай кылалы. А те эмеден келдикпи? Так, анда мындай кылалы, жигиттер. Жаныбек Башевич, архитектор, кадастр. Анда мындай кылалы. Азыр биз Тиги Шакировадан 1 километр 700 метр келдик, бир жети келдик. Кудай кааласа, бир 3 күндө асфальтын басабыз. 3-4 күн асфальтын бассак, асфальт басылгандан кийин анда мына тетиги машина келе атпайбы, ак машина, ушул жерден дагы 2 километр ченегиле, дагы эмесин коюп бергиле, расширениясын коюп бер, ооба, расширениясын коюп бергиле дагы. Бүгүн эле иштейли. Ооба, бүгүндөн баштап акырын эме тазалай баштай берелик, а то успеть этпей калабыз. Азыр август, август, сентябрь, октябрь, асфальтка успеть этебизби? Ошону караш керек да. Эл могу таш жолдо калбаш керек, эл таш жолдо калбаш керек. Жанагы Мамыровага окшопчу, кышы менен лай болуп, баткак болуп, силакат болуп жаттык го, эл кышы менен сөктү. Биз ошону карашыбыз керек. Если 2 километр продлеем, успеть этсек, 2 километр жасаш керек жетишсек. Эгер 2 километр жетишпесек, анда 1 километр кошуш керек. Ошону өзүнүн эмебизди карашыбыз керек да, ооба. Түшүндүңүз да? Азыр, допустим, узартып алсак, жетишпей калса, кышы менен эл бизди сөгөт да. Ошон үчүн эмебизге, чамабызга карап туруп жумушту башташ керек: либо 1 километр, либо 1,5 километр, либо 2 километр. Ну, сиз 2 километр коюп бере бериңиз, 2 километр коюп берип, акырын снос иштерин баштай берели. Макулбу? Всё, давайте. Аха. Ассаламу алейкум, ажеке, кандай, жакшыбы? Ай. Ва алейкум ассалам. Могу үстөрдү оңдой бербейби, моякты оңдой бербейби? Дамла, убакыт кетип атат да. Так. Ай. Значит, азыр тет жактан баштап бир, эки үй бар экен. Ошондойбу? Мода үйбү же үч үйбү? Үч үй бар экен, үч үй. Так, эме, Рысбек, көрдүң, а, үч үй. Ооба, расширенияга үч үй. Так, бул жерде генплан боюнча жол бар беле? Генплан боюнча жол. Все, ачыш керек. Салам алейкум. Ушу жолдун ортосунан куруп алыптыр. Я. Эме, Мурат, жолдун ортосунан куруп алыптыр дейм. Я. Кара сууга караган жерлер. Так, могу жолчу. Бул жолдо бар, азыр ошол жерге дагы экинчи көчөгө чыгабыз. Ассаламу алейкум. Учраштык, а? Ажаба, саламат. Саламат. Кандай, жакшысызбы? Так, ошондо бизде бул мына көчөнү ачабыз, пробивать этебиз, туурабы? Так, бул жагында дагы барбы? Бир көчө бар, тосуп алышкан. Все, болду. Так, архитектор. Бүгүн келип иштеп кеткиле. Так. Эми бул жеке менчик да. Эмес, бирок жол мисалы. Генплан. Генплан боюнча жол. Так, карагыла. Карайлы. Эгер нар жагында үй боло турган болсо, эметсин. Карап көргүлө. Эгер жашай турган шарты жок болсо, анда Энесайдан жаңы үй. Бир коробу. Так, анда бир короб ажаба? Жок, эки кожолук жашайт да. Эки семья жашайт. Андачы, мына чекесин алып туруп, буларды көчүрүш керек. Мояка тийбеш керек андачы. Замирбек баш, көрдүңүзбү? Экөөнү тең, ооба, экөө тең, эки кишини тең эметпей, анда могу жагын алгыла. Мына, көрдүңүзбү мына? Мына, могуну көчөдөн киргенде могу үйдү алгыла дагы. Ооба, либо Мына опора турбайбы? Мына опорадан мындай түз булак коюш керек. Либо ошондой. Карайсың. Мага деле тийбей койсо. Макулбу, чтобы эки киши эме этпесин дегеним да. Тиги воротадан карап көрөсүңөр. Карап көргүлө. Всё. Макулбу? Всё, жолду ачыш керек. Кандай, жакшысызбы? Жашоо жакшы. Ажаба, мен шаардын мэримин. Токторбаев Жеңиш. Бул менин коллегаларым, мэрия. Азыр өзүңүз көрүп атасыз, Жумабаева көчө расширение болуп, жолду асфальттап атабыз. 22 метр. Так, ошону менен бирге ошол жерге мына жактан чыккан жолдорду, второстепенный жолдордун баарын ачып атабыз. Баарын жол ачып атабыз. Могул жер, сиз отурган жер, бул жер генплан боюнча жол болчу. Эми силер күнөөңөр жоктур, может, күнөөңөр бардыр, мен аны билбейм. Факт то, что жолго салып алгансыңар, ооба, жолго. Могул жер расширение болот. Азыр менин орун басарым Замирбек Баишевич, орун басарым бар, мынакей, архитектор Рысбек келип чене берет, ооба. Түшүнүү менен жолду ачып бериңиздер, жолду ачып бериңиздер. Документтериңерди карайт, эгер жашоого шартыңар жок болсо, көчүрүп чыгып кетебиз, үй беребиз ажаба, түшүндүңүзбү? И мына МАПта, кана МАП? Чогуу үчөөңөр иш алып баргыла. Квартальный ким бул жерде? Асыл аке. Ажаба, төртөөңөрдө чогуу иш алып баргыла, макулбу? Могул жерлерде өзү расширение болуш керек экен, а? Ооба. Мону алсын. Мону алсын бүгүн, түшүндүңөрбү? Өзүчө неме? Ушул жерден баштапчы, могул жерди бир караш керек экен. Мына бурчтан баштап мына жагына карагылачы расширениени. Ну, где-то бир. Жанагы экөөнүн мындай кесип. Ооба. Бияк чоң көчө экен да, значит, тигилер чыгып алган. Моголдор деле чыккан да, көрдүңбү, эски забор строениясы. Могу да карагыла. Көрдүңүзбү, моголар да эмес чыккан. Жолдун акысын бериш керек да. Зачем? Нар жагы деле жетиштүү экен. Я. Мына жер ушу буякта ушунча экен, мына карачы. Тетиякка чейин, мына кара. 1 гектар экен. Могулар сандыктарын ичкерге алып кирсин, Мурат. Мына карачы, мына отундарын, сандыктарын, могу тетиги мусорларын полный ичине алып кирсин. Макулбу? Так, көрсөтүңүз. Могулар дагы полный алсын, тетиги до конца, көрдүңүзбү, жүргүлө. Кара, мына көчөгө чыгып алыптыр. Мына контейнерди алгыла. Могу решетканы алгыла. Караңыз, могу бүт көчөгө чыгып алган. Тосуп. Я. Оны көрдүңүзбү? Олар да алсын. Мына көрдүңүзбү? Мына могу да көчөгө чыгып алган. Тетиякка чейин, створуна чейин алынсын. Көрдүңүзбү мону? Мына көрдүңүзбү? Мына тетиякка чейин алсын мына. Үйүнүн створу биякта турат. Могу да чыгып кетиптир, көрдүңүзбү, мынакей? Мына могу үй да чыгып кеткен, мына көчөдө турат. Кара, чоң көчөнү тартып кичинекей кылып коюптур. Могу гаражды алгыла, могу навести алгыла. Архитектор, булар баары мыйзамсыз турабы? Я. Мыйзамсыз. Келип бузсак болот. Эч кандай мыйзам бузуу жок. Жок. Булардын өздөрүнүн эмеси, жери тетик створдон нар жагынан баштап. Даже эскертүүсүз келип бузсак болот. Ички иши кеңири экен ошо. Так, могу навести да алгыла. Кара могуну. Могуну алып тетиякка чейин, мына створуна чейин бошотуп койгон, могуну бүт алсын. Кара, тетиякта 1 гектар жери бар экен. Могуларды алдырыңыз бүгүн. Түшүндүңүзбү? Койбосун буяка жолго. Штраф салгыла. Тетиякка базага алып барып оңдосун. Кара, чоң жолду тосуп алыптыр. Так, бул жагын да карайсыңар анда, Рысбек, а? Так, могу жолду да караш керек экен. Кара, буякта чыгып кетиптир. Так, азыр жанагы ошол жерге барабызбы? Мына могуну да алыш керек экен, көрдүңөрбү? Мына как раз мына переулок бурулгангачы. Мына тетиякта үйүнүн створу менен, көрдүңбү, мына? Мына те бурчка чейин. Полный мына кара көчөнү. Почти 3,5 метр чыгып алыптыр. 4 метр чыгып алыптыр. Эмени, могу алма бак, эмелердин баарын үйдүн створун таптаза кылып берип, жолдун акысын азсын, түшүндүңөрбү? Могуреки ким ремонт жасап атат? Үйдүн ичине алып келип ремонт кылсын. Я. Ошондо бул дагы жолдо курулуп турабы? Все, түшүндүм. Я. Жер, жол. Генплан боюнча жол. Видите, вот ушундай да. Мынакей. Жолдо сарай. Канча мал байлаптыр? Мал аз, 60 гектар. 100 гектар. Мына, көрдүңбү, Жумамеден, жолду тоскон, жолдун үстүндө сарай. Малкана. Ачы жолду тосуп навес салып алган. Все, түшүндүк. Хорошо, азыр сыртынан чыгып көрөлү. О, мына турбайбы мына. Мына көрдүңбү, мына кийин улаган. Этин көрдүңбү, мына эски строение, жаңы строение. Ошого чейин аласыңар. Макулбу? Эмне үчүн бир эки адам деп тияктан айланып келиш керек болот, туурабы? Мону канча расширение кылат? Бир 6 метр болобу? Я. Жеке. 7-8 болобузбу? Бул жака чот кылып коеюн. Генплан боюнча жол. А, мына жол экен да. Ошондо бирөө келет экен да, полный, целиком. Бул жерде канча соток? 5 сот. Документи барбы, жокпу? Документ бар. Ошо жок да, муну боюнча документ тапшырган болчу. А, токтотуп. Жол деп бул кайра токтотту. Туура дейм, жол да, ооба. Жол. Так, бул кишини канча үй бүлө жашайт бул жерде? Канча семья жашайт? Эки семья жашайбы? Канча киши? Азыр кызым үч баласы менен, мен аялым менен и уулум. Жакын кылабыз деген. Жетөө, сегиз киши жашайт экенсиң. Ошо үйдү бүтүрдүк. Жок, муну ачыш керек, ажаба, жолду ачып коюш керек да, элдин акысы да бул. Караңыз, сизди бир үй деп эл тияктан бери айланып келишип атат. Так, кандай кылабыз бул кишиге анда? НСга көчүрүп чыгып кетебизби же үй берелиби? Ажаба, азыр могу силердин раисиңар Мурат. Так, мына архитектор, мына менин орун басарым. Так, Акимжанович. Мына бала менин орун басарым, дагы бир орун басарым бар. Салтанат Абдулдаевна деген. Чогуу келет, сиздер менен сүйлөшөт. Эгер кааласаңыз, эми негизи сиздин жашап турган жериңиз мыйзамсыз. Сизге без суда, без следствия эле сизди көчүрүп чыгып, бул жерден сразу выселение кылып туруп, биз жолду ачып коюш керек да. Сиз эч кандай птичий права жок сиздечи. Бул генплан боюнча жол, сиздин акыңыз жок деп үй салган, жашагангачы. Сизди жөн эле келип эле, атыңыз ким? Мухтар. Мухтар ака деп туруп эле жүктөрүңүздү потерге салып, көчүрүп алып чыгып коюш керек. Ошондой кылса болот сиздичи. Но документиңиз жок. Эми мусулманчылык туура келбейт. Туура келбейт. Ошого бул менин орун басарларым иштейт. Кааласаңыз, домго көчүрүп чыгабыз, кааласаңыз, тетиги НСга, жер тамга көчүп чыгып кетесиз. Түшүндүңүзбү? Түшүндүм. Ооба, все болду. Так. Алмаз спит он, как всегда. Куда? Трансформатор. Место покажешь, сейчас вот там сказали нам, место показали, поменяем. Так. Мына көрдүңөрбү, жол өзү мына. Эски линия застройки, көрдүңүзбү, мынакей? Мына эски линия застройки монда турат мына. Мына ушул бойдон кетиш керек, көрдүңүзбү? Тетияка чейин мына. Ооба, бул биздин жер болуш керек. Эме, ким? Мирлан, мону тактап берчи. Кадастр менен Адилет. Мону тактап бергилечи, бул биздин жер болсо керек. Биздин жер, кара, бул башка бирөөнүкү болгон, давно эле куруп коет болчу. Ооба. Муниципалитеттин жери могул жер, тактап бергиле. Эгер кааласа, тиги кишини ушул жерге көчүрүп койсо деле болот. Эгер тияка барбайм десечи. Жок, эме боло турган болсо, подстанцияны жылдырып койсок деле болот. Да. Все болду. Теперь ылдый түшүп кетебиз, а? Карачы, ары полный да, кара. Тазалаш керек, кара. Эртең сууга такан 20 сантиметр чыкпайт экен алчы. Жок дегенде 1,5 метр болуш керек.